1 май райы сотунун алдында Атамбаевка каршы жана аны колдогон 2 митинг өттү. Адвокат мурдагы президентти айнектин артындагы соттолуучулардын отургучуна жайгаштырбоону өтүнгөндүгү үчүн Алмазбек Атамбаев сот отурумунан четтетилди. Атамбаевдин адвокаты Сергей Слесарев билдиргендей, соттун чечими мыйзамсыз болду жана бул чечим анын кардарынын сот процессине катышууга болгон конституциялык укугун бузууда. Башкача айтканда, сот Алмазбек Шаршеновичтен арылды. Анын кан басымы мезгил-мезгили менен түшүдү, бирок ал өзүн жакшы сезип жатат деп кошумчалады Слесарев. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди 2019 жылдын 7-8 августунда Койташ айылында болгон окуялар боюнча соттук териштирүү үчүн 1 май райондук сотуна 1 июнда эртең менен алып келишкен. Сот имаратынын алдына 30 чукул адам чогулуп, Алмазбек Атамбаевди, Сапар Исаковду, Фарид Ниязовду жана Икрамжан Илимьяновду жоопкерчиликке тартууну талап кылышкан. Ошол эле учурда башка митингчилер Равшан Жээнбековду жана мурдагы президентти колдоп чыгышты. Атамбаевдин тарапташтары биринчи митингчилерди акча үчүн чыгышкан деп айыпташууда. Аларга баары бир камалсын деп кыйкыра беришет, башкысы акча төлөсө болду, жүзүңөрдү көрсөткүлө деп кыйкырды Атамбаевдин тарапташтары. Атамбаевка каршы митингке чыккандар жаңгыйгыч камалсын, ууру Койташта өлтүргөндөрдүн өмүрү үчүн төлөсүн деп кыйкырышты. Сот имаратынын алдына мурдагы президенттин жубайы Раиса Атамбаева КСДПнын желеги менен келген. Ал Атамбаевдин тарапташтары менен чогуу президенттин отставкасын жана күйөөсүнүн бошотулушун талап кылды. Атамбаевди колдоп чыккандар ачык сот болсун деген талапты коюшту. Анын тарапташтары бири азыркы бийлик Атамбаевди колдогондордун көбүнө сот отурумуна кирүүгө тоскоолдук кылганын билдирди. Номери жок машиналар кыдырып жүрүшөт, УКМК үйдө отургула деп баарын айтып жатат. КСДПнын бир нече мүчөсүн кармашты, анын ичинде Акылбек Асаналиев да бар. Бизди сот имаратына киргизбей коюшту, деди митингчи. Министр Улукбек Кочкоров 10-11 жаштагы кызды бир эмес бир нече эркек киши үзгүлтүксүз зордуктаган. Бүгүн 1 июнда парламенттин бюджет жана финансы боюнча комитетинин отурумунда эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров депутаттарды балдардын укугун коргоо жөнүндө мыйзам долбоорун кабыл алууга чакырды. Депутаттар тарабынан иштелип чыккан жаңы мыйзамда балдардын укугун коргоонун бардык чаралары камтылган. Мисалы, оор кырдаалга кабылган балдарды ар бир 10 күн сайын көзөмөлдөө кызматы түзүлгөн. Силердин эсиңиздерде болсо, 2019 жылдын башында балдардын үстүнө 8 зомбулук фактысы аныкталган. Алардын ичинен 4 бала өлүмгө дуушар болгон. Натыйжада штаб түзүлүп, анын кызматкерлери үйлөргө экскурсияга барышкан. Текшерүүлөрдүн натыйжалары кейиштүү болуп, чоочундарга калтырылган балдардын зомбулукка кабылганы аныкталган. Мисалы, 10-11 жаштагы кызды бир эмес бир нече эркек киши үзгүлтүксүз зордуктаган. Андыктан мен 1 июнда гана балдарга балмуздак сатып берип гана койбостон, балдардын көйгөйүн системалуу түрдө чечип берүүнү суранам, деди министр. Министр кошумчалагандай, бизде жетим балдар жана бейтааныш жакта калган мигранттардын балдары бар үй бүлөлөрдү кыдырган кызматкерлердин штаты керек. Республикада 5000 ашуун баланы мигрант ата-энелери чоочундарга, классташтарына, тааныштарына жана досторуна таштап кетишкен, деди министр. Күнөөлүү жактар жоопко тартылат. Кулатбек Боронов Өзбекстандын премьер-министри менен жолугушту. Биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Боронов Баткен областындагы Чечме автодорожный өткөрмө пунктунда Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов менен жолугушту. Маалыматты өкмөттүн басма сөз кызматынан кабарлашты. Жолугушуу учурунда эки өлкөнүн ортосундагы чектеш айылдардын жашоочуларынын ортосунда болуп өткөн жаңжал талкууланды. Тараптар мамлекеттик чек аранын кыргыз-өзбек тилкесинде болуп өткөн окуяга байланыштуу өкүнүчтөрүн билдиришип, жагдайды жөнгө салуу боюнча биргелешкен акыркы чаралардын топтомун кабыл алуу, эскалацияга жол бербөө жана чектеш аймактарда чыңалууну жоюу тууралуу пикирлерин айтышты. Эки мамлекет буга чейин жетишилген макулдашууларды жана келип чыккан маселелерди чечүүдө конструктивдүү мамиленин кармана тургандыгын белгиледи. Биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Боронов жана Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Арипов эки жактуу кызматташуу жана башка актуалдуу маселелерди боюнча пикир алмашышты. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча тараптар биргелешкен тергөө чараларын жүргүзүү жана күнөөлүү жактарды жоопко тартуу тууралуу макулдашышты. Армениянын премьер-министри Никол Пашинян үй бүлөсү менен чогуу коронавирус инфекциясын жуктуруп алды. Бул тууралуу Пашинян социалдык тармактагы баракчасы аркылуу түз эфирде айткан. Мен коронавирус инфекциясына каршы тест тапшыргам, менден инфекция аныкталды. Андан кийин менин үй бүлөм мүчөлөрүм текшерүүдөн өтүштү. Тилекке каршы алардан да коронавирус инфекциясы аныкталды, деген Пашинян. Мындан тышкары премьер-министр өзү жана үй бүлө мүчөлөрү өзүнчө очодо жүргөндө үйдөн эле иштей берерин айткан. Ошондой эле ал башкаруучулук ишин улан
улантууга үйүндө бардык шарттары бар экендигин белгилеген. Арменияда коронавирус инфекциясы жалпы 9282 адамдан аныкталды. 131 адам каза болсо, 3386 бейтап айыгып чыкты. Нарында бейтаптар чатырларда дарыланып жатабы? Министрликтен жообу. Нарында бейтаптар чатырларга жатып дарыланбайт. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин Нарын облусундагы координаторунун убактылуу милдетин аткаруучу Айнура Ахматова билдирди. Буга чейин Telegram каналдардын биринде нарында бейтаптардын көптүгүнөн аларды оорукананын короосундагы чатырларда кабыл алып жатат деген маалымат тараган. Бул кабарды Ахматова төгүндөп, чатырлар коронавирус жуктуруп алгандар менен башка оорусу бар бейтаптарды иргөө максатында тигилгенин айтты. Оорукананын короосундагы чатырларда коронавирус жуктургандар менен тазаларды иргейбиз. Анда дарыгерлер бейтаптардан коронавирус аныкталгандар менен байланышта болгон болбогонун сурап, дене табын текшерет. Эгер вируска шектелсе, анализ алып жыйынтыгы чыккычакты ал адам оочолонуп турат. Анализи таза чыкса, таза зонага жаткырылат. Эгер вирус табылып калса, анда коронавирус жуктурган бейтаптар жаткан бөлүмгө жөнөтүлөт, деди Ахматова. Ал бейтаптар чатырларда жатып дарыланбай турганын баса белгиледи. Аны менен кошо антисанитариялык абал туурасында кошумча маалымат берди. Оорукананын айланасында таштанды чыгарылбай толуп кетиптер. 6 КАМАЗ чыкты. Анын баарын чыгардык. Ажаткананын жоктугу жана таштандынын көп болушу жугуштуу ооруларды күчөтөт. Мындан улам азыркы тапта оорукананын сыртына кызматкерлер үчүн ажатканалар курулуп жатат, деди Ахматова. Абдрахман Маматалиев: чегараны жапса контрабанда токтоп, Тажикстандын экономикасына зыян келет. Абдрахман Мадакимович: акыркы чыр-чатактарга байланыштуу Тажикстан менен чегараны толук жаап салыш керек деген сунуштар айтылууда. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Албетте, чегараны жапсак, биринчи кезекте контрабанданы токтотууга шарт түзүлмөк. Тажикстандын бизге чектеш аймактарынын экономикасына чоң зыян келип, сүйлөшүүлөр учурунда алар кээ бир позицияларын жумшартууга барууга аргасыз болушу мүмкүн. Бирок алар азыр Өзбекстан менен жакшы мамиле түзүп, мурдагы бузулган жолдорду, көпүрөлөрдү оңдошуп, чегара өтмөктөрүн ишке киргизип жатышат. Ошондуктан биз жапсак, тигилер чегарасын ачып берип, биз каалагандай жыйынтык болбой калышы дагы мүмкүн. Анын үстүнө жапсак, чегара аймагында жашаган элдердин карым-катнашы токтоп, кандайдыр бир деңгээлде биздин тургундарыбыздын күнүмдүк жашоо тиричилигине залакасы тийиши мүмкүн. Кандай болгондо да биздин бийлик ошондой кадамга бара алабы же жокпу? Кеп ошондо, анткени эл арасында өлкөдөгү таасирдүү чоң жетекчилер, саясатчылар өздөрү контрабанданын башында турушат деген сөздөр байма-бай айтылып жүрбөйбү? Анда кошуналарга таасир этүүнүн башка жолдору барбы? Биздин өкмөттөгү чегара маселесин тейлеген жетекчилер тажрыйбалуу, эрктүү, билимдүү, көрөгөч, мекенчил таза адамдар болушу керек. Алар коңшулар менен тең ата сүйлөшө билип, ар дайым демилгени колго алып, бир кадам алдыда жүрүүсү зарыл. Ошол эле мезгилде биздин чегара кызматы жана башка күч органдары жогорку деңгээлдеги күчү менен даярдыкта болуусу кажет. Өзбекстан аралыктан башкарган артиллериялык куралдарын сыноодон өткөрүүдө. Бул тууралуу коңшу мамлекеттин күч түзүмдөрүнүн маалыматына таянуу менен Озотлик сайты кабарлады. Маалыматта айтылгандай, аскердик машыгуу Өзбекстандагы эң ири саналган Каттар Коргон талаа полигонунда уюштурулган. Анда БТР-80ге жайгаштырылган 120 мм Нона артиллериясы ийгиликтүү сыноодон өткөн. Муну менен атылган октун ылдамдыгы саатына 80 чакырымга чейин тездетилген. Мындан тышкары Өзбекстанда жаңыдан иштелип чыккан бир катар алыстан башкарылуучу куралдар сыналган. Милиция бизди эмес, Боронувду коргоп жатат. Чек арада жашаган айылдын жашоочулары алар менен жолукпай кеткен вице-премьерге нааразы. Аткаминер дароо эле Өзбекстандын премьер-министри менен жолугушуу үчүн жөнөп кеткен. Өзбекстандын Сох анклавындагы жарандар менен чырдашкан Баткен областынын Чечме айылынын жашоочулары окуя болгон жерге келген биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Боронов алар менен жолукпай кеткенине нааразы болушууда. Facebook социалдык тармагында күбөлөр жеринде тараткан видео тарап жатат. Видеонун автору Боронов кыргызстандыктардын көйгөйлөрүн укпай туруп, өзбек тарап менен жолугушууга кирип кеткенин айткан. Мындан сырткары ал жакка тартип коргоочулары бар. Барып чогулган жергиликтүү элди таратып кууп жатканы белгиленген. 200 жакын адамдар турат. Милиция кызматкерлери бизди кууп сабаганы жатышат. Алар бизди коргоо үчүн эмес, Боронувду коргоо үчүн алып келишкен деген айылдык тургун. Эске салсак, кечээ кыргыз-өзбек чек арасында эки өлкөнүн чек аралаш айылдардын жашоочуларынын ортосунда жаңжал чыккан. Чырдын жүрүшүндө адамдар бири-бирине таш ыргытышып, Кыргызстандын 25 жараны ооруканага түшкөн. Бүгүн 1 июнда Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Өзбекстан Республикасынын президенти Шавкат Мирзиёев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирет.
Эки мамлекеттин башчылары кыргыз-өзбек кызматташтыгынын актуалдуу маселелери, анын ичинде чек ара кызматташтыгы. Ошондой эле 2020 жылдын 31 май күнү чек арага тарапташ жерде болгон конфликттик кырдаалды талкуулашты. Сооронбай Жээнбеков менен Шавкат Мирзиёев. Мындан ары андай жаңжалдарды болтурбоо боюнча бардык зарыл чараларды көрүүнү макулдашты. Кыргызстан менен Өзбекстандын президенттери эки өлкөнүн элдери илгертен бери эле ынтымакта жашап, кыйын күндөрдө бири-бирине жардам берип келишкендиги боюнча орток пикирин билдиришти. Эки мамлекеттин башчылары бир нече жолу берилген гуманитардык жардам үчүн өз ара ыраазычылыктарын айтышты.